Памирден келген этностук кыргыздарга 82 миллион сом бөлүндү. Бул тууралуу Финансы министрлигинен билдиришти. Каражат Афганистандын кичи жана чоң Памиринен келген этностук кыргыздарга колдоо жана гуманитардык жардам көрсөтүү боюнча министрлер кабинетинин 2022-2024 жылдарга бекитилген программасынын алкагында бөлүндү. Бөлүнгөн каражат этностук кыргыздарга тамак аш азыктары, кийим, дары-дармек жана ашка тиричилик буюмдарын сатып алууга жумшалат. Республикалык бюджеттен Ош облусунун Чоңалай районунун Чоңалай айыл өкмөтүнө 2 миллион сом бөлүнүп берилди. Мындан тышкары капиталдык салымдар беренеси боюнча турак жайларды курууга республикалык бюджеттен 80 миллион сом бөлүнгөн. Бүгүнкү күндө каралган сумма толугу менен бөлүндү.